Мамат Сабыров деген ысым бул журналистикада гана эмес, жалпы адабият чөйрөсүндө дагы жакшы таанымал окурман журтчулугуна инсан деп билем. Ооба, Мамат Сабыров өз кесибин өзгөчө сүйгөн таланттуу жазуучу. Каерде иштебесин, алган милдетин чоң жоопкерчилик менен аткарып, коомдогу өйдө төмөн калпсыздыктардан жогору боло бир калыпта тапкан ырыскысына каниет кылып келе жатканына 38 жылдын жүзү болду. Бул мезгилде кипариса айткандай, чыгармачылыктын түйшүгүнө өмүрүн, билимин арнады. Журналистика ушундай кесип, бай болуп кете албайсың. Журналистикадан аябай бир эме болуп да кете албайсың. Бул баягы Алла Таалам берген ырыскыга шүгүр кылып, тапкан бир аз пешенетер акыңа шүгүр кылып, ушу менен жашай турган кесип да. Жогорку окуу жайды бүткөн соң алгачкы эмгек жолун Кадамжай райондук гезитинде кабарчы болуп баштаган. Ал жердеги элдин мүнөзүн керемет деп атаган автор ошол мезгил өмүрүндөгү эң бактылуу жана эсте каларлык мыкты жылдар болгонун дале тамшануу менен эскерет. Жаңы эле 24төгү жаш жигит болчумун, али эчтеке көрө элекмин. Анан ошондо районго барып, Кадамжай, анын үстүнө бир керемет районда, тарыхый дейбизби же болбосо адамдардын мындай менталитети, маданияты, баягы мүнөзү жагынан укмуш бир керемет жер да. Ошон үчүн бул мага ушул Кадамжайда өткөргөн кыска убакыт бүт чыгармачылык жагынан да, адамгерчилик жагынан да мага аябай бир чоң бир запас, жакшы бир мындай фундамент түзүп берди да. Анан бул жөнүндө менин «Пүлгөндүн шамалы» деген повестимде чыккан, аябай жакшы таасир калтырган да. Азыркыга чейин Кадамжайды бир жүрөгүмдө жакшы бир эмне катары эстейм. Кийин раматылык Мелис досум, Ленин иштечү, бир күнү телефон чалып чакырып, бияка чакырып алган. Анан биякта келип, насип тагдыр экен, Бишкекте иштеп калдым. Мына 43 жыл болуптур Бишкекте жашап, иштеп калганымачы. Өмүрдүн негизги бөлүгү, көп бөлүгү ушул жакта өттү. Башка кесиптештеринен айырмаланып, журналистика менен жазуучулуктун эки тизгин бир чылбырын бир кармап, тажрыйба топтоду. Улам калеми курчуп, өз стилин тапты. Учурда жазган макалалары, жарык көргөн китептери аркылуу аты таанылып, окурмандары жаңы чыгармаларын күткөн жазуучуга айланды. «Ленинчил жаш» деген газетадан Мамат Сабыровдун статьяларын окуп, ошондон улам билип калдым. Кийинчерээк университетте окуп жүргөндө Бекен Назаралиев агай менен чогуу окуудан жолугуп калып, агай менен чогуу иштешип, «Кыргыз руху» газетасында иштейт дегенди угуп, агайды сыртынан билчүмүн. Бирок тагдыр экен, кесиптеш болуп, биздин Жогорку Кеңештин басма сөз кызматында дагы иштеп калды. Ошондон улам байкени жакшы таанып калдым. Мамат байкенин чыгармачылыгында мен аудио китептерди окуп жүргөндө колума тийген китептерин окуп калдым. Ошондо көбүнчө тарбия, таалим жаатындагы багыттарга көбүрөөк акцент жасайт. Мисалы, ковид учурунда «Тараза» деген чыгармасында ушунчалык боорукерлик канткенде болот. Мисалы, атайлап эле боорукерлик кылыш үчүн ошол кичинекей кызга болгон көңүл бурууну кантип калыптандырса болот. Сөзсүз эле мындай тилемчилик кылган эмес, кызмат көрсөтүү аркылуу дагы каражат табуунун бир жакшы мүмкүнчүлүктөрүн көрсөтүп берген да. Бүгүнгө чейин ошо агайдын бир аңгемесин унутпайм. Ошо кичинекей күчүк тууралуу болчу да. Анан өзүм дагы жан жаныбарларга аябай жакын болгонум үчүн кичинекейимден, анан ошол күчүктүн өлүп калган жери болот да, ошондо ыйлап, ушинтип окудум эле, ошондон тааныгам агайды. Мына ушундай чыгармаларды жараткан чебер калемгер студент кезинде эле убактысын бош кетирбей, келечектеги максатына пайдубал топтоп жүрүптүр дейт 5 жыл университетте бирге окуп, азыр да бирге иштеген группалашы Дайырбек Мейманов. Азыр ойлосом, биз мезгилден уттуруптурмун. Мен, мисалы, мен уттуруптурмун, а Мамат ошондо эле бул койгон максатына, койгон баягы пландарына жетти деп ойлойм да. Бул анткени ошондо бул ошол учурда Кубат аке Жусупалиев баарыбыздын эле кумирибиз болчу. Айрыкча бул Маматтын кумири эле. Экөөнүн бойлору да бир эле, ойлору да бир эле, ээчип көп жүрдү. Автор кумир туткан кыргыз эл жазуучусу Кубат Жусупалиев менен ага ини, устаз шакирт болуп, чейрек кылымдан ашуун бирге жүрүп, жакшы көргөн жазуучусунун китептери салынган оор сумкасын мүрөсү таалыганча көтөрүп, далай ири ташыганына Мамат ыраазы. Кыргыз телефильмде иштечү. Анан барып, алыстан көрүп, жакындай албай, анан карап. Көрдүк деп сүйүнүп гана жүрчү элек да. Анан Раматлык Мелис кайра кайра кат жазчу да. Менимче, бир 10 жолудай кат жазгандан кийин 10-унчусунда, 11-синен жооп берген да. Байкап көрдү окшойт да, идиреген байкап, эмне кылып көрдү окшойт, жооп берип, анан экөө аябай жакшы болуп кетти да. Анан бир күнү анан айтыптыр: «Сиздин дагы бир поклоннигиңиз бар, сизди аябай мындай эмне кылат, сыйлайт, чыгармаларыңызды окуйт, досум менин», — десе, келсин дептир. Анан эми таң атпайт десең, таң атпайт. Таң азан барып алгам, 2 сааттай күттүм, келди акыры. Келгенден кийин анан мени Мелис жиберди эле мен десем, «Ай!» деп туруп эле, анан чоң кара сумкасы бар экен, «Моуну көтөр» деп туруп эле желкеме артып койду да. Ичин карасам, ушу көз алдымда турат, жанагы кинолентанын эмелери болот го, коробкалары, төгөрөк тесттер, ошондойлор, анан китептер экен да, ой экен бирчи. Анан бүттү, желкеме көтөрдүм, жөнөдүк. Адегенде Ош базарына барып чай ичтик, андан үйүнө кеттик да. Бул киши өмүрү троллейбуска да, автобуска да, эчтеке түшпөйт, жөө жүрөт да. 7- микрорайондо жанагы Орто Сай базарынын үстүндө жашайт, бирок ошол жака жөө кетип, жөө барып, жөө келет да. Анан жөө жөнөдүк. Жана сумканы бирде оң желкем арттан, желкем ооруп баратканда сол желкем арттан ушинтип жеткенбиз да. Андан кийин дагы ошол сумканы аябай көп жолу көтөрдүм андай. Канча жыл көтөрдүң? Аябай эми эсимде жок да. Мисалы, экөөбүз 85-жылы таанышып эмне болсокчу, ушул күнгө чейин эми мындай уста шакирт, ага эне болуп жүрөбүз да. Ушунан бери эле ушу сумка көтөрүп эле жүрөм менчи. Шакирттин эмнеси болот экен да, устатка кызмат кылышчы. Ушу устатка ушинтип кызмат кылып эмне болуп жүрөм да. Анан эми бул кишиден көп нерсени үйрөндүк. Баягы Кубат Жусупалиевди туурап, анын стилин туурап жазгандар көп чыкты да. Анан Мамат дагы ошол Кубат акенин баягы стили менен кетеби деп, ошондой кылып жазып калабы деп ойлочумун. Жок, Мамат азыр мындай биздеги жазуучулардын ичинен мындай өзүнүн почерки бар, өзүнүн стили бар жазуучу болуп калбадыбы, элге көрүнүп калды да. Бул киши өзү жасалмалыгы жок киши да. Баягы кандай болсо, ичи да бирдей, сырты да бирдей да. Ошон үчүн биз бул кишиден эң негизги, Мелис деле ошону айтчу, мен деле ошону бир нерсени үйрөндүк: жасалмалык жок, мындай искренний болгонду да. Бүгүнкү күнгө чейин катташып жүрөт экенсиңер, китептериң чыгып атат. Кубат Юсупалиев менен кайсы темаларда сүйлөшөсүңөр? Устат менен шакирттин, ага менен ортосундагы личный маек да, не для печати деп коет го. Анан бирок кызык болот да. Анан мен отурам дагы, анан «Кубат ака, гезитке чыгара берем», «Э, чыгарба» дейт да. Мен болбой эле чыгарып берем, тил угам, аябай тил угам. Анан ушинтип отуруп чыгарып жүрө бердим, чыгарып жүрө бердим. Алар Асабага көп чыкты, айрыкча «Кыргыз рухуна» чыкты. 40-50 болуп кетиптир да. Анан эң акырында, анан кечээ жакында жолукканда айттым да: «Кубат ака, эми баары чыгарыш чыкты, эмелер чыкты, ушуну китеп кылбайлыбы?» — дедим да. Десем, ойлонуп туруп, бул жолкусун туура көрдү дагы, анан «Чыгар», — деди, «Чыгар, жыйна», — деп. Анан «Мен өзүм баш сөз жазам», — деди да. Чыгармачылыкта кандай пландар бар? Чыгармачылык жөнүндө сурап калдың. Мен гезитте иштеп жүрүп афоризмдерди которуп жүрөм да. Анан үч китеп болду. Улам бир китеп болгондо чыгарып коюп жүрдүм да. Анан үч китеп чыкты эле. Анан төртүнчү китеп дагы жыйналып, мындан да чоңураак бир китеп жыйналып турду эле. Бирок азыр күндөн күнгө чыгарыш да кыйын болот, кагаз кымбаттады, типографиялык услуга кымбаттады деген. Анан кантип чыгарам деп кыйналып жүрсөм, жакында, кудай буюрса, бир жакшы жигит өзү жардам берейин деп дилгирленип атат. Кудай буюрса, ушунун төртүнчү китеби чыгат. Китеп чыгарууга каражаты божомолдуу түрдө канча кетет? Божомол эмес эле, эсептеттирип көрдүм, 150 000гө чейин экен. Бой көтөрбөгөн жөнөкөй жазуучуну өзү бир кезде Кубат Юсугалиевди кумир туткандай, ал азыр жаштардын кумири. Алар заманына жараша интернет аркылуу издешип таап, жолугуп, кеп кеңештерин угушат. Жазуучунун күйөрмандарынын бири жакында эле Чыныбай Турсунбеков атындагы фонд уюштурган мелдеште баш байгеге ээ болгон акын кызыбыз Нуриза Өмүрбаева. Ал Туркияда жашаса да, байланышып келгенде агайына жолугуп турат. Мен буну тааныбайм, бул жаш бала дебестен, ошо сен жиберген, мисалы, мен да жазып жүрөм да, кара сөз түрүндө аңгемелер жазып баштадым да. Ошону окуп, кандай пикири бар болсо, ошону айтып, сага кеңеш берип, ушинтип турат. Агайдын ошол сапатын аябай баалаймын. Кыргызстанда ушул келишимде агайдын номерине чалып эле: «Агай, саламатсызбы?» – десем эле, «Нуризасыңбы?» – деп таанып коюп атпайбы телефондон үнүмдөн элечи. Анан келип, агайга учурашып, жолугуп, анан кечээ күнү дагы жолугуп, ошо китептерин алып, өз колунан алып кетип баратам. Маматтын чыгармаларын ал чаканбы, көлөмдүүбү, кинодогудай элестетип окугандыктан, кээде мен да өз күлкүмөн өзүм чоочуп, каарман менен аралашып кеткенимди байкабай да калам. Бир жолу жумуштан үйгө келсем, аябай сонун китеп экен, жыргап окуп атам дейт Дарыякан деген сиңдим, каармандын бир кыялына күлкүсүн тыя албай. Карасам, «Жол» деген Маматтын китеби. «Автору менин группалашым», – дедим шашып, Мамат менен бирге окуганыма мактана сыймык менен. Мамат Сабыровдун кыялындагы миң түркүн кесиптен журналисттик кесип насип болуптур. Айрыкча мындай эркек бала, уул балачы, ой, эмелерди гана каалабайт да. Шопурлуктан баштайт, космонавтка чейин сөзсүз кыялданып чыгат да. Мен дагы аябай ар түрдүү кесипке кызыктым да. Аскер кызматкери болгум келчү, милицияда болгум келчү, мугалим да болгум келчү. Анан бир күн, жетинчи класс болсо керек, райондук гезитке бир макалам чыккан, кичине бир 20 строк болсо керек. Ошондон анан өзүм үчүн аныктадым, менин кесибим журналист болот экен деп, анан артынан түшкөм да. Ал эми жазуучулук болсо, ошо улай эле сегизинчи класста «Кыргызстан пионеринде» бир аңгемем чыккан. Анан ошондон бери өзүмдү мындай бир калемгермин, жазуучумун деп эсептеп келатам. Бирок канчалык жазуучу боло алдым, муну айтыш кыйын экен. Бир гана нерсени айта алам: мен ушул кесипти тандап алганыма өкүнбөйм дагы да. Эгер кайра өмүрдү кайра баштаганга туура келсе, кайра эле ушул кесиптен баштамакмын. Баягы кыргыздын жакшы сөзү бар жылкычы жөнүндөчү: «Жылкычынын бир көргөнү хан көрбөйт, бир көргөнү кул көрбөйт», – депчи. Мен журналистика жөнүндө деле ошону айтат элем да. Журналистика деле ушундай: бир карасаң, аябай жакшы, көңүл көтөргөн жакшы эмелер бар, бир карасаң, азабы, түйшүгү көп. Мисалы, башка кесипти иштеген түшүнбөйт деле болуш керек. Мындай сен үчүн дем алыш деген жок, жумуш бүттү деген нерсе жок да. Чыгармачылык ушундай. Мамат Сабыров ленинчил жаш, «Асаба», «Агым», «Азия Ньюс» гезиттеринде иштеп, кесибинин милдети менен өлкөнүн бардык аймактарын кыдырды. Макалаларды даярдоо менен бирге болочок чыгармалары үчүн материал топтоду. Китепти ченемсиз көп окуп, интеллектуалдык көрүнгөсү кеңейди, жазуучулук өнөрү өсүп, окурман менен каарманды жетелете билүү чеберчилиги артты. Анткени анын ар бир каарманы турмуштагы жүрүм туруму, кыял жоругу, терең таалим тарбиясы менен окурмандын эсинде калат. Мисалы, «Кампа» деген чыгармасын алсак деле, анда баягы тирүүчүлүктө адам оокат жыйнай берет, жыйнай берет, бирок аны ар дүйнөгө алып кете албагандан кийин, ошондогу жыйналган оокаттын «ашык дөөлөт баш жарат» дегендей, жөн эле убаракерчиликти жараткандыгы. Ушундай чыгармасында мындай сөзсүз түрдө бир таалим алып чыга турган чыгармаларды жараткан калемгер. «Мектеп» деген аңгемеси менин эсимде калган, анткени ошол биздин балалык кезибиз, мектеп, ошо мектептеги мугалимдер көз алдыңа тартылат да ошолорду окуганда. 85-жылдардагы узун бойлуу, каш кирпиги төгүлгөн кара тору жигитти 40 жылга чукул эмгек жолунда чачын бубак басып, дөөлөттүү кызматта кадыр күтсө да, студент кезиндегидей эле оор басырыктуу, кичипейил, адамгерчиликтүү мүнөзү азыр да өзгөрбөдү. Мамат дос жөнүндө Султан Раев «жигиттин гүлү» деп коет да. Мен ошондон бери жигиттин гүлү дейм, жакын доспуз. Мамат бир чыгарма жазып же бир аңгеме жазса, биринчи жолу мага алып келет: «Досум, бир окуп койчу», – депчи. Мунун өзүнүн жазгандары стили ичкилик, бир ошолордун ыкмасы менен жазат да, укмуш жазат. Мамат байкенин жан дүйнөсү баөө, ишенчээк адам экендиги бул анын момундугун билдирет да. Анан Мамат деген ат эмнени түшүндүрөт болду экен көбүнчө? Түштүк тарапта ушундай мама деген сөздөр кошулган аттар кезигет деп кийин сурамжылоо менен дагы түшүнүк алсам, бул көрсө Мухаммед деген аттын кыскартылып Мамат болуп калган деген түшүнүктү угуп калдым да. Демек, ошондой бир момун, пайгамбарга мүнөздүү бир ыйманды ыйык туткан сапаттарды Мамат байкеден жолуктура алдым да. 10 сүйлөсөң, бир сүйлөйт, бирок жакшы, бир негиздүү сүйлөйт. Ошол жазганы сыяктуу эле бир немеден, чарбактан тышырылган нерсе жок да, баардыгы өзүнүн ордунда. Анан ушунчалык жөнөкөй нерседен, мисалы үчүн, бул топчу жөнүндө жазса деле, ошого дүйнөнүн тагдырын ошол топчуга байлайт да. Өзүнчө алганда, мындай муну кайталашка мүмкүн эмес да Маматты. Мамат Сабыров учурда кыргыз адабиятындагы белдүү сүрөткерлердин бири. Анын «Жол», «Балалыктын теректери», «Дублер палбан», «Арзыкан», «Көкөй кести», «Акыркы сапар», «Ука», «Качак», «Карыпкана», «Сарыбаз», «Мажнун өңдүү» чыгармалары окурмандардын колдон колго талашып окуган китебине айланган. Бул чыгармаларында ашыкча сөзү жок, маселенин ток этер жерин жөнөкөй тил менен чочугуна жеткире нускалуу бере алганында. Достоевскийдин бир сөзү бар да: «Адабиятта чийип салганды билиш керек да, эң башкы нерсе өнөр», — дейт. Чийип салганды билиш керек дейт да. Бул ошол ашыкча деталдарды, ашыкча сөздөрдү, ашыкча бир баяндоолорду мындай кийирип отурбай, ошо ток этер жеринен, ошого тиешелүү, алган предметине мындай тиешелүү нерсени гана ушундай бир «кратко — сестра таланта» деп Чехов айткандай, ушунчалык мындай эме кылат да, сыгып сыгып туруп согун берет да. Мамат агайдын чыгармалары, аңгемелери могу неме да, оттоп, тигинтип, талаалап кетпейт да. Биздин эле бүгүнкү турмуштан да аябай сонун, турмушка аралашкан аңгемелер да. Айтайын дегеним, ушу Мамат агайдын аңгемелери биздин турмушубузга, балалыгыбызга, өткөн балалыгыбызга, азыркы жашап аткан жашообузга аябай мындай аралашкан да. Мамат буга чейин республикалык деңгээлдеги эркин гезитте, өкмөттүк гезитте, өлкө башчысынын басма сөз кызматында, Жогорку Кеңеште иштеди. Журналисттик тажрыйбасы мол жазуучу улам чыгармачылыктын кийинки ашууларын багынтууда. Карьера, мансап, сыйлык деген терминдер анын түшүнө да кирбегени. Журналистика менен кыргыз адабиятында ат көтөргүс кызмат кылса да, эмдигиче мамлекеттик сыйлык бериле элек. Бул тармакты тейлеген адистер тобу Мамат Сабыровдун эли үчүн жасаган эмгегинен кыя өткөндөй. Табигатынан жөнөкөй жазуучу наам тууралуу кеп да кылбастан, кайра эле баягы журналистикасынан баштайт. Кесиптин ар кайсы жактарын көргөнүм пайда гана болду го деп ойлойм да. Саясатты жазгандан кийин каалайсың, каалайсыңбы, аралашасың, көрөсүң дегенде, бирок чындыгында эле саясатчы болгон жокмун. Депутаттардын азыр мына жети чакырылыштын баары менен иштештим парламенттик кабатчы катарычы. Канча депутаттар менен мамиле түздүм дегенде, ошолор менен, кээ бирөөлөр менен аябай жакын мамиледе болдум, ага ини болуп жүрдүк да. Анан көп нерсени, мүнөздөрдү көрөт экенсиң. 5 жыл депутат болуп, бирок ошол эле бойдон калгандарды да көрдүм, келер замат куулуп өзгөргөндөрдү да көрдүм да. Автордун бир бактысы чыгармачылык үй бүлө болгонунда. Жубайы Динара Бейшеналиева окурмандарына «Кызыл алма», «Ак өлүп тирилген кыз», «Алтын таажы бар», «Турна бий» аттуу китептерин тартуулап, элге таанылган акын. Булар бири бирин чыгармачылык жактан да, турмуш түйшүгүнөн да колдоп, толуктап турушат. Кабарчы болуп иштеп жүргөндө бир күн жапжаш бир кыз келген, окууну жаңы бүткөн кыз экен. Көрсөчү, ырларын көтөрүп окуп бересизби депчи. Анан мен ырларын окуп, анан анча мынча ырларын гезитке чыгарып, ошондон таанышып калдык. Анан насип тагдыр экен, ошол чыгармачылык аркылуу байланышып, таанышып отуруп, анан кийин бир күн үй бүлө курдук дегенде, мына, кудайга шүгүр, беш балалуу болдук. Жазгандарымды Динара окуп берет. Өз кезегинде Динаранын ырларын биринчи мага окутат. Пикирлерибизди айтып, сунушубузду айтып дегендей, анан ошого жараша эме кылабыз. Анан бул жагынан ушундай чыгармачыл үй бүлөдө баш кошуп калганыма мен бир жагынан бактылуумун деп эле эсептейм да. Азыр Мамат Сабыров өкмөттүн МММ кызматы гезитинде эмгектенет. Канча жолу өзүнүн, жубайынын китеби чыгып, эл оозуна алынып, кадыр таап, окурмандарынын урматына байыбасын, бой көтөрүп, бейил күтпөстөн, адаттагыдай эле жумушуна эрте келип, кеч кайтат. Ушундай эле тарбияны балдарына да бериптир. Бир баласы мени менен да чогуу иштешти. Биз 2 жылбы, 3 жыл чогуу иштештик. Маматтын эле өзү баскан турганы да ошондой, анан ишке тактыгын айтпа. Анан кийин Маматка окшоп ушундай балдарды тарбиялап өстүрдү менин Мамат досум. Сөз учуру келгенде айтылбаса, сөздүн атасы өлөт дегендей, Мамат Сабыров кыргыз журналистикасына, кыргыз адабиятына бараандуу салым кошту. Жөнөкөй, журулма бербеген жумшак мүнөзүнөнбү, Мамат Сабыровдун эмгеги бааланып, наам берилип, чыгармачылык кечеси өтүп, дүңгүрөбөгөнү менен окурмандары айрым төшүнө жылдыздарды тагынган калемгерлерден жогору баа берерине өркүмдөй ишенем. Жаштардын айткандары буга далил. Айылда ошол Динара эженин китебин окуп отуруп, эженин Мамат агай жөнүндө жазганы бар да. Султан Раев досубуздун 60 жылдык юбилейинде отуруп, ушу биздин дагы атабыздын юбилейин өткөрсөк болот эле, сонун кылып кечесин өткөрсөк болот эле дегендей өкүнүчтүү бир жазган эскерүүсү бар экен да. Ошону окуп алып, мен жүрөгүм тыз деп кетти да. Кыргыз Республикасынын эл жазуучусу деген наамды берсе жарашат, эч ким каршылык кылбайт. Бул себеби иш, баягы ишти бүтүргөн кишиге эч сын жок да мындай. Чейрек кылымга тете, элине кызмат өтөгөн жазуучу чыгармаларында түбөлүк калаарын билип, наамга, мансапка умтулган жок. Өзүнө жаккан кесибин аркалап, дали чыгармачылык менен алып барышууда. Беш баланын бактылуу атасы, азыр беш небереге чоң ата, тай ата. Мырзапейил мүнөзү менен суктандырган жазуучунун максаты кесипкөй журналист болуу менен окурманы күткөн терең чыгармаларды жаратуу.